Корчунду окуяларга биздин көз караш. Топ сторис берүүсү Айгерим Жаныгул менен. ЛТРдин эфиринде Орчундуу кабарлардын айрымдарын талдайбыз. Кутман кечиңиз менен. Кыргызстанда 25 июлдан тарта уюлдук телефондорду милдеттүү түрдө каттоо башталган. Мындай чара рынокто жасалма телефондордон коргоо, телефондордун уурдалышын, телефон алдамчылыгын азайтуу максатында жүргүзүлүп жаткандыгы буга чейин түшүндүрүлгөн болчу. Ошентип, мамлекет идентификациялык система өлкө аткезчилик жол менен жасалма телефондордун киргизилишин алдын алып баштады. Сатыкка мыйзамда алып келинген пайдаланууга коопсуз жана ИМИ коду менен катталган телефондор чыгарылат. Жол болсо, жөнөкөй тил менен алганда, азыр жаңы бир аппарат, телефон сатып алган болсоңуз, ал аппаратты дароо эле багыл коробкасынан чыгарып иштете бергенге болбойт. Ал телефондун узун бир мындайча айтканда номуру болот. Ошол номур аркылуу атайын ИМИ чекит кежи сайтына кирип, андан каттоодон өткөндөн кийин гана ал аппаратты сиз колдоно аласыз. Мындан улам көптөгөн суроолор жаралып жатат. Бул тутум жарандардын жеке маалыматтарын камтыйт, жарандардын жеке жашоосуна баа болгон конституциялык укуктарын бузбайбы деген өңдө. Ушул суроолорго жооп алуу үчүн албетте бир эле бул телефонго байланыштуу эмес, жалпы эле жеке маалыматтардын корголуусу туурасында сүйлөшөлүк деп биз министрлер кабинетине караштуу жеке маалыматтарды коргоо боюнча мамлекеттик агенттиктин директорунун орун басары Алманбет Касымбековду студияга чакырган болчубуз. Алманбет мырза, куш келипсиз биздин студияга. Жогорудагы суроону эле кайра кайталайын, ИМИ кодко байланыштуу. Бул негизи эле техникалык мүнөздөмөлөрүн эле камсыз кылабы же да башка бир купуялуулук боюнча маалыматтар чыгып кетиши мүмкүн? Эмне үчүн айрым жарандар ушул боюнча мындай камтама болуп атат да? ИМИ кодтун негизи бул бир гана жанагы баарыбыз билебиз, ар бир жарандын пин коду бар. Пин код дейм да, пини бар. 14 сандан турган и паспорттагы 14 сандан турган пин бар. Ошондой эле ар бир аппаратта, уюлдук аппарат болобу же мисалы ноутбук, компьютер болобу, ошондой аппараттардын ар бирөөндө ошондой идентификациялай турган негизи номерлер болот. Бул бир гана ошо каттоо, ошол бир гана ИМИ коду каттоо болот. Бул жана сиз айтып кеткендей эле башында бул биринчи кезекте ошондой кандайдыр бир контрабандага каршы чаралар аркылуу жүргүзүлүп жатат бул каттоо жана акыркы учурда өзүңөр байкагандай эле коомчулукта көптөгөн жана имейл менен телефон менен да чалган кандайдыр бир терроризмдер пайда болду, террористтер пайда болду, телефондон чалып эле тигил мектепке бомба таштадык, тигил аэропортко бомба таштадык деп көптөр чыга баштады. Ошондуктан ушу каттоо бир четинен ушундай кандайдыр бир окуяларга каршы болуп эсептелинет. Бир гана ошол база деле, ошол уюлдук аппараттын ИМИ коду эле катталган болуп эсептелинет. Бул бирок ИМИ код менен кайсы жакта жүргөнүңдү билгенге болбойт да, туурабы? Жок, ИМИ код менен андай мүмкүнчүлүк жок. Бул кайсы ал аппарат кайсы жакта жүргөнү бул бир гана интернет аркылуу билсе болот же мобилдик операторлор аркылуу билсе болот. Анткени ар бирөөбүз билебиз, мобилдик операторлордун өзүнүн базалык станциялары бар. Ошол станциялар аркылуу эле билсе болот. Бирок ал дагы так адам кайсы жерде турганын аныктабайт. Ал мындай 30-40 метр аралыгында гана болгон деп аныктаса болот. Так киши ошо катталган базада катталган, ИМИ коду базада катталган телефон менен кайсы жакта жүрөт, кайсы жака барды, кайсы телефондун жанында жүрөт, аны аныктаса болбойт. Негизи биз жеке маалыматтар дегенде көз эле жалпы түшүнүк бар да, бул паспорт, аты жөнүбүз, фамилиябыз, анан жана сиз айткан ИНН 14 цифрадан турган сандар, андан башка эмне? Үй бүлөбүз жөнүндө маалымат, жана башка жана түндүктө камтылган. Анан жеке айдоочулук көлүк ошол. Негизи жеке маалыматтар дегенден тышкарыда биз баягы мындай жалпыланган түшүнүктөнүн сырткарыда кантип кабыл алышыбыз керек бул жаңыча? Мисалы биз көп эле кадамдар жасалып атат да мамлекеттик орган тарабынан. Мисалы 2014 жылдагы үлгүдөгү паспорттор азыр акция башталды, ошону алмаштырыш керек деп. Корголуучу элементтер ал жакта анчейин эмес экен, 2017 жылга жана биометрикалык паспорттор. Өзүңүз айткандай Санарип жаатында толтура жумуштар аткарылып жатат. Бирок ар бир жаран тынч укташ үчүн мисалы менин жеке өзүмө тиешелүү болгон маалыматтардын баардыгы жакшы тоокелдиктер аз болот, коркунучтар аз болот, жана анда хакерлик чабуулдарга кабылганда ал маалыматтар сыртка чыгып кетпейт деш үчүн
Мисалы, біз емнені білішіміз керек, ошыл ле жүнікөй жаранғаттар мисалы менделе. Тұр айтасыңар, башында біз жаңа түзілгенде біраз анализ талдау жүргіз көміз. Ошо бойынша көрсөт, біз бірнеше адамды сұрасақ, жүнілі көчө дөнелі, алар жеке малымат деген емне білесің бі, білбейсің деп сұрасақ, ле, паспортты айтшат, бірінші кезекте. Паспортты айтшат, жа, қандайдыр бір документтерді айтшат, бірок жеке малыматтың негізі тізмесі, чектелген тізмесі азырынша дүйнөдө жок. Эчким чектелген тизме, жеке маалыматтар ушул эле болот деп эчким айта албайт. Башкача айтканда ошол эле паспорт ала туура. Паспорт же айдоочунун күбөлүгү же кандайдыр бир маалыматтар сүрөтүбүз, бетүбүздүн сүрөтүбүз дагы жеке маалыматка кирет. Бирок андан тышкары дагы мисалы айтсак, азырынча биздин кулагыбыздын издерибиз дагы уникалдуу болуп чыкты, изилдеп. Изилден чыкты, ошол кулагыбыздын изибиз дагы уникалдуу экен, тилибиздин изинде эле. Биздин басканыбыз дагы, баскан мындай адатыбыз дагы уникалдуу болуп эсептелинди. Ошондуктан азыркы технологиялар дүйнө жүзү боюнча ошол эле адамдын басканынан дагы идентификация кыла алат. Тааныйт, ооба, идентификация кыла алат. Ошондуктан бул дагы баскан адатыбыз дагы жеке маалымат болуп эсептелинет. Ошондуктан биз бир гана паспорт же кандайдыр бир документ эле жеке маалымат деп эсептешибиз керек. Бул негизи ар бирөөсүнүн бизге кандай тиешелүү маалымат болсо, бизди идентификация кыла турган, аныктай турган маалымат болсо, ошол жеке маалымат болуп эсептелинет. Ошол эле мисалы туугандарыбыз аркылуу деле билип алса болот, биздин фамилиябызды билсе болот, же мисалы атабыздын атын билип алса болот, канча бир тууган экенин деле билип алса болот. Ошондуктан ар бир ушул маалымат так адамды аныктай турган, идентификация кыла турган жеке маалымат болуп эсептелинет. Негизи экинчи агып кетпеш үчүн бул биз сөзсүз түрдө мисалы биз милдетибиз деп эсептейбиз. Агенттик бул биз өзүбүздүн сайтыбызда же социалдык тармактарда ар кандай мындай рекомендацияларды чыгарып турабыз. Сунуштарды беребиз, рекомендация кылып турабыз. Мисалы акыркы учурда мына ар кандай телефон аркылуу же маркетплейстер аркылуу кандайдыр бир шылымдар пайда болду. Картаңдын номерин жазып кой. Тиги мисалы азыр бир жолку пароль келет, ошону жазып кой дегендер пайда болду. Бирок тилекке каршы азыр мындай кандайды айтсак, санариптик сөзсүз түрдө, анткени санариптик күндөмдөр жарандардын мындай азыркы учурда бир аз төмөн болуп жатат. Бирок ошол элементардуу мисалы электрондук почта ачылышпайт да. Өздөрүнө ачылышпайт. Электрондук почтасы жок эле, ошо WhatsApp колдонсом эле болду дешет. Бирок так ошол WhatsApp'тан дагы көп алдамчылыктар да болуп жатат. Ошол экөө бири бири менен байланышта да. Сөзсүз түрдө бул эми бул биринчи ошол мындай санариптик күндөмдөр төмөн деңгээлде болгондуктан. Экинчиден эми бул билбейм кыргыздардын менталитетиби же эмне мындай аябай ишенебиз да. Ишенебиз башка адамдарга, мисалы сен 100 000 сом уттуң десе эле жыргап эле каалаган нерсесин эле ыргып жүрөбүз, беребиз. Бирок бир эле кыргыздар эмес, мисалы кечээ күнү мен интернеттен окудум, Өзбекстанда 90 000 долларын Африкадан чалып бир аял үйүн сатып алданып кетиптир да. Ооба, эми Өзбекстан же башка өлкөлөргө айта албайм. Биз мына ар кайсы региондорго да барып тренинг өткөрүп турабыз. Ошондуктан ошол жактан байкоо болуп жүрүп жатат да менден. Негизи албетте мындай базалык рекомендациялар, базалык сунуштар кантип алданбаш үчүн. Бул биринчиден кайра эле кайталап кетет элек, агенттик катары мамлекеттик орган же коммерциялык банк болобу, эч качан картанын номерин жана картанын артында 3 сандуу коопсуздук код бар, аны сурашпайт. Паспорттук маалыматтарды эми керектүү маалыматтарды гана сурайт, калганын мындай сурабайт. Ошол эгерде ар бирөө же ким бирөө сурап жатса, мындай бир аз ой пайда болуш керек да, эмне үчүн сурап жатат деп мындай коркпой эле сүйлөшүүнү токтотуп эле ошол банкка кайрылса болот, ушинтип чалып атат деп банк сөзсүз түрдө комментарий бериш керек болот. Ал жаранга кардарына жооп бериш керек болот. Экинчиден мисалы ошол эле мобилдик уюлдук аппаратка мындай чабуул кылганга жол бербеш үчүн ошол эле мессенджерлер же кандайдыр бир социалдык тармактардын тиркемелери
эки факторлуу аутентификация орнотууга чакырат элем. Анткени мен өзүмдү 20 жылдын башында эле январь айында телеграмды кибер-чабуул кылышты менин телефонумда. Бирок мени ошол так эки факторлуу аутентификация сактап калды. Алар номеримди билип деле каттоодон өткөрсө деле, каттоодон өткөндөн кийин сөзсүз түрдө бир жолку пароль сурайт телеграмчы. Ошол пароль мага келет да, тиги кишиге келбейт. Ошондуктан ал ошол парольду билбегендиктен мен телеграм мессенджеримди мындай башкача айтканда взлом кылган жок да. Дагы бир сурайм, агенттик тууралуу сүйлөшөлүк. Бул агенттик түзүлгөнү 2 эле жылдай болду, э? 2 жылдан ашып, 2 жарым жылдай болду. Түшүндүрүп бересизби, бул агенттик жөнөкөй жарандардын жашоосуна кандай таасир берет? Деги эле бул агенттик кандай учурларда бизге жардамга келет? Азыркы учурда ошол максатта биз 2022 жылы реестр кармоочулардын жеке маалыматтар массивдерин кармоочулардын реестрин түзүп чыкканбыз. Ошол реестринде азыркы учурда 1600-дөн ашык юридикалык жак катталган мамлекеттик орган жана коммерциялык. Юридикалык жак болгондо ошол эле саламаттык сактоо министри, башка министрликтердин баары кирет да. Сөзсүз түрдө анткени башында биз реестрди мисалы түзүп жатканда кээ биркилер мындай бир аз ката ой жүрдү. Бизде мисалы кардарлар жок дегендер чыкты. Мыйзам бөлбөйт, сен кардардын жеке маалыматын сактайсың же өзүңүн кызматкерлериңдин маалыматын сактайсың. Анткени мыйзам боюнча кызматкерлердин да жеке маалыматтары бар да. Мисалы биз жумушка келгенде паспортубуздун көчүрмөсүн чыштайбыз, дипломубуздун мүмкүн көчүрмөсүн чыштайбыз, жана эмгек китепчесин чыштайбыз. Анан айтор ар кайсы жеке маалыматтар болот. Ошондуктан эгерде сенде ошол эле юридикалык жак же кандайдыр фирма ачсаң мисалы, албетте сөзсүз түрдө 1-2 жок дегенде кызматкериң болот. Бухгалтер болобу, директор болобу, орун басарың болобу, албетте жеке маалыматтар чогулат. Ошондуктан ошо жеке маалыматтар менен иштеш үчүн сөзсүз түрдө бизде каттоодон өтүш керек болот да. А кандай аларга талап коюлган? Мисалы айыппул, кайсы учурларда каралган, анын өлчөмү канча, эгерде кайсы бир талаптарды бузган болсочу? Тилекке каршы биздин негизи жоопкерчилик бул укук бузуулар кодексинде жазылган Кыргыз Республикасынын. Бирок бир гана ошол укук бузуулар кодексинде жоопкерчилик 20,000 сом түзөт. Бирок 20,000 сом бул болгондо дагы жеке жактарга. Абдан эле аз болобу? Абдан аз, ооба, жеке жактарга, андан чыгары жеке жактарды гана, биз юридикалык жактарды азыр жоопкерчиликке тарта албайбыз кодекс боюнча. Андан тышкары ал кодекстин ошо бизге тиешелүү жеке маалыматтар жаатындагы бузуу, укук бузуулар боюнча ички иштер органдары гана карай алат, биз карай албайбыз. Бирок азыр шыр эле тактап кетейин. Азыркы учурда биз бул жоопкерчиликти жок дегенде 10 эсе жогоруладык. 10 эсе жогоруладык. Ошол анан биз ички иштер министрлигине өткөрбөй, биз ыйгарымдуу укуктуу орган катары дагы биз жоопкерчиликке тартылган укуктарыбыз бар болуш керек. Ыйгарым укуктар ошондогу ошондой өзгөртүүлөрдү биз мыйзам долбоорун киргиздик. Азырынча президенттин администрациясында кароосунда жатат. Албанбек мырза, эми дагы бир суроону бере кетейин өзүңүздөн. Сурап, кыргызстандыктардын жеке маалыматы боюнча буга чейин хакерлердин колуна тийди деген маалымат болбоду беле? Мындан 2 ай мурун, майдын аяк чендеринде болсо керек, айрым басылмалар жазып чыккан, ал Team Incent Pakistan деп аталган топтун 600,000 ашык Кыргызстандын жеке маалыматы, кыргызстандыктардын жеке маалыматы чыгып кетти деген маалымат боюнча комментарий берсеңиз, эмне болду эле? Ошол маалымат боюнча акыры кандай жыйынтык чыкты? Албетте, бул ошол маалымат чыкканда эле биз ошо жеке маалыматтар боюнча ыйгарымдуу укуктуу орган болгондуктан биз шыр эле иштеп баштадык маалымат чыккандан кийин эле. Биринчиден баарын бир аз мындай тынчытып койгонго аракет кылайын. Жаңы мындай актуалдуу маалымат эч кандай агып кеткен эмес. Бул биз ошо базаны изилдедик, ошо Пакистандык хакерлик группа топ ошо базаны мисалы соттун базасынан көчүрүп алдык дейт. Бирок биз базаны изилдеп чыккандан кийин бул соттун базасы эмес, биринчиден бул салык кызматынын базасы болчу. Эгерде тарыхка кайрылсак, 19 же 20 жылы салык кызматынын базасы чындап эле агып кеткен болчу кандайдыр бир себептерден. Бул хакердик топ азыркы Team Insane
Бул ошол эски базаны алып эле, жөн эле ичиндеги тизмен, мындай кандай айтсак, тизмени өзгөртүп эле, жөн эле калп эле мындай жаңы база деп чыгарып коюптур да. Бул эски база болчу, бул базанын башкача айтканда 70-80% актуалдуу эмес азыркы учурда. Эски маалыматтар болчу. Эски маалыматтар, эски маалыматтарды жөн эле жаңы деп, алар бир аз калпылчылык менен жана мушташ окуялардан кийин калп эле жаңы деп чыгарып коюшкан. Бул соттун базасы эмес, соттун базасында мындай маалымат жок, бул салык кызматтын базасы, бирок эски база негизи. Алмамбет мырза, өлкөнүн улуттук коопсуздугун камсыз кылуу үчүн ошол жогоруда айткандай жалпы тутумдагы бул жаңы багытта азыркы учурда мындай жаңыдан калыптанып келе жатат. Ошентсе дагы акыркы учурдагы ошол мамлекеттик жана башка маалымат тутумдарында жасаган ошол эле хакердик чабуулду эске алганда, бир эле эми жалпы эле ошол эле Америкада, Европада бул нерселер тез-тез деле болуп турат да. Бул тармакты тез арада сапаттуу деңгээлге көнүктүрүү, көтөрүү үчүн баягы мезгил өзү талап кылып атат да, кандай кадамдарды жасайлык деп жатасыздар? Бул мамлекеттик агенттик түзүлгөндөн бери. Абдан туура суроо. Жанагы мен башында айтып кеткендей эле мыйзам менен ошол эле тиешелүү токтомдор бир нече жыл өтүп кетти. Эми токтомдорго эле кайрылсак 6 жыл мурун кабыл алынган. Негизи статистикага кайрылсак, ушу жакында эле Европа барып келген конференцияда айтты, ар бир 20 секунд сайын кандайдыр бир маалыматтык системага кибер чабуул жазылып турат экен мониторинг боюнча. Ошондуктан биринчи агенттиктин максаты бул албетте мыйзамды модернизациялоо. Анткени мыйзамдын 2008 жылы кабылынган, анда интернет деле мындай таралган эмес болчу. Ошондуктан бул мыйзамды модернизациялоо, мыйзамдан кийин азыркы заманбап талаптарга жооп бербейт. Азыркы эле ошол эле мисалы жасалма интеллект алсак, ошол жасалма интеллект эч кандай мындай ченемдик укуктук актылар кандай айтсак мындай көзөмөлдөбөйт да айтор. Ошо экинчи кезектен бул ошол эле жоопкерчиликти жогорулатуу, анткени сиз туура айтасыз, 20 000 сом жеке жактар гана бул өтө төмөн жоопкерчилик болуп эсептелет. Анткени эгерде алсак ошол эле мисал келтирсек да, теорияда 600 000 ашык жарандын жеке маалыматтары агып кетсе, анан бир жеке жакты 20 000 айып пул салсак, бул мисалы ойлойбуз, чоң компанияларга ошол эле мобилдик операторлор же кандайдыр коммерциялык банктарга 20 000 сом бул эми эч нерсе эмес да, ачык айтканда эч нерсе эмес. Ошондуктан биз кайталап кетейин, 10 эсе жок дегенде 10 эсе жогоруладык мыйзам долбоорунда жоопкерчиликти. Бул ойлойм мындай талап ошол юридикалык жактарга бир аз мындай рычаг катары болуп эсептелиш керек. Рычаг катары ошол талаптарды, мыйзамдын талаптарын жана ар кандай биздин ыйгарымдуу органдын талаптарын жана ушул токтомдордун талаптарын аткарганга бир аз мындай түрткү берет да, түрткү берет. Андан тышкары дагы ошол эле жасалма интеллект боюнча дагы кандайдыр бир ченемдик укуктук актыларды чыгарыш керек болот. Андан тышкары жарандарга так керек нерсе деп ойлойбуз. Биздин пландарыбыз боюнча мына жакынкы 1-2 жылда, мүмкүн буйруса 25-жылдын аягына чейин биз ушу жарандардын мындай ыңгайлуулугуна, анан ушул жеке маалыматтарын деп көрүп турганга, кайсы уюмдан кайсы уюмга көчүп турат, кайсы уюм кайсы кызматкер сурады анын жеке маалыматтарын, ошондой бир мындай мониторинг кыла турган маалыматтык системаны түзгөнгө пландаштырып жатабыз. Агенттик өзүнө. Ооба, жок, агенттик өзүнө эмес, жарандарга. Жаранды эле биле алабы, э? Ооба, жаран мисалы мыйзам боюнча ар бир жаран сиз же мен жеке маалыматтардын мыйзамдуу ээси болуп эсептелебиз. Мамлекеттик орган эмес, мамлекет эмес, коммерциялык уюм эмес, ошол эле банк, мобилдик оператор, бир гана жаран өзүнүн маалыматын мыйзамдуу ээси болуп эсептелинет. Ошондуктан мыйзамдуу ээси катары биз албетте укугубуз бар болуш керек. Кайсы кайсы маалыматтарыбыз кайсы уюмдан кайсы уюмга көчүп жатканын, ошол мыйзамдуу негизде сурап жатабы мисалы ошол маалыматты, же жөн эле мисалы отуруп алып тигини карап коеюнчу, буну карап коеюнчу деп эле карап жатабы каалаганынчы. Ошондой бул болбош керек. Чоң рахмат Алмамбет мырза, жакшы кызыктуу маек куруп бердиңиз. Сиз менен биз жеке маалыматтардын корголуусу туурасында сүйлөштүк. Мен кайтала кетейин, биздин Top Stories программасынын бүгүнкү коногу министрлик кабинетине караштуу жеке маалыматтарды коргоо боюнча мамлекеттик агенттиктин директорунун орун басары Алмамбет Касымбеков болду. Студияда кызматтоосу мен Айгерим Жаныкул болдум. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.